Geçtin gezekçisi Erkin Nurbayev. Madaniyat, il, тағдыр, алардың шайкеш келген жері, біздің өтмішіміз, ұшыршағыз, жана келешегімізді Қырғызстанның көптеген изилдөөчүлөр изилдейт. Алардың қатарында илимдер доктору Эльмира Көчөмкулова, мадани антрополог, Борбордук Азия университетінің мадани мұрастар жана гуманитардық илимдер бөлімінің басшысы. Қош келіпсіз, саламатсыз ба? Арабаңыздар. Арабаңыз. Мындай, Эльмир жеке, сіз менен мындай таңшалық. Кайдан болосуз, өзіңіз туралуу бір кыскача маалымат айтып, кайсы тараптан билим алгансыз, кайда иштейсиз, азыр эмне менен алексиз? Рахмат, Эркин. Мен өзү жогорку билимимди чет өлкөдө, атап айтканда Америка Кошмо Штаттарында алганмын. Кыргызстан эгемендүүлүк алган жылдары, ошо 94-жү жылы Кыргызстандан эң биринчи ошо чет өлкөгө окууга кеткен студенттердин катарында дагы болгом. Өзүм айыл жеринен эле чыккам, алыскы Аксы районунда, Кызылжар деген айылдан. Бишкекке келип, Бишкек гуманитардык университетинде 2 жыл түркология факультетинде окугандан кийин ушундай бир мүмкүнчүлүк болуп калды. Америка Кошмо Штаттарынын Вашингтон штатында, Сиэтл деген шаарда жайгашкан Вашингтон университетинде ушундай бир ошол университет менен биздин БГУнун ортосунда бир алмашуу программасы түзүлүп калды. Ошол жакта иштеген, ошо Орто Азиянын маданиятын, тилдерин изилдеген түрколог профессор Ильза Сертаатас деген айым. Ушул Орто Азиядан бизге студенттерди, мыкты студенттерден тандап жөнөтсөңүздөр, анан алардын негизги талабы ал студенттер жакшы окуш керек, анан кыргыз тилинде өз эне тилдеринде мыкты сүйлөш керек, анан өзүнүн маданиятын чет өлкөлүктөргө, америкалыктарга таанытта билиш керек деген шарт койгон экен. Анан мен англисче билбесем дагы, кыргызчаңыз сүйлөбөсөм дагы, комуз черти ырдап өнөрүм бар эле. Кыргызча жакшы билчүмүн, жакшы окуучумун, анан конкурс жок эле. Бир добуштан мен мугалимдерим, студенттер ушу мен тандап жөнөтүшкөн. Ошол 94-жү жылы кетип, ошол жакта бир жылга кеткем, бирок дагы да андан ары окумдулантып, бакалавр. Жалпы 11 жыл болду. 11 жыл жүрүп келдим да. Албетте ал жылдар аралыгында Кыргызстанга келип кетип жүрдүм. Бирок билимди мисалы үчүн алгандан кийин дагы да улантып, бакалаврда даражасына ээ болдум. Анан сыртка карагандан кийин магистратура, анан докторантура программаларын, PhD программаларын аяктап, анан кайтып келдим. 2007-жылы кайтып келдим. 2007 жылдан бери турган жериңиз Кыргызстанда жүрөсүз. Бул жакта Кыргызстанда. Бишкекте. Мадани антрополог деген ким? Ал анын негизги изилдөө аянтчасы кайсы тармактарды камтыйт? Анан сиздин ошол бакалавр магистратураны тек коюлду, анан сиздин өзүңүз докторлук илимий жумушуңуз кайсы теманын алкагында болду эле? Бул мадани антрополог деген термин биздин кыргыз тилине, биздин илим чөйрөсүнө батыштан келип кирген. Биз жакта Кыргызстанда муну этнограф, этнолог, маданияттануучу деп айтсак болот. Бирок антропология илиминде именно ушул кыргыз маданиятына басым жасат. Мен Кыргызстандан болгондуктан ал жакка барганда кыргызстанды америкалыктар такыр билчү эмес. Кыргыз деген сөздү, Кыргызстан деген мамлекет бар экенин ал убактары такыр билчү эмес. Студенттер дагы ошол университеттеги мугалимдер, америкалыктар жашагандар билчү эмес. Ошол элдерге Кыргызстан жөнүндө, Кыргызстандын маданияты, көчмөн маданияты, музыкалык маданияты жөнүндө айтып деп үйрөтүп жатып, мен ошол өзүмдүн кыргыз элинин маданияты, тарыхы, музыкалык өнөрү тууралуу, озик чыгармачылыгы тууралуу мен көп нерсени өзүм да үйрөндүм да, ошолорго айтып үйрөтүп атыпчы. Мен ал убакта 19 эле жашта болчумун. Өзүм деле жаңы эле айылдан келип, мен шаарда 2 жыл болду эле, анан жети атам көрбөгөн жердин жети түйүнүн Америкага барып отуруп калдым да. Океандын ар жагында. Ооба, океандын ар жагында. Ошондуктан мага өзүм үчүн дагы бул ачылыш, чоң ачылыш болду. Менин илимий жетекчим ошо түрколог Ильза Сертаатас айым айтат эле да, менден сурап калышчу да Америкада, че сен ошол Орто Азиядан, Кыргызстандан келип, анан кайра өзүңдүн ошол аймактын, региондун маданиятын изилдеп атасың, Америкага келип изилдеп атасың, абдан кызык экен деп сурап калышчу да. Анан мен дагы ооба, абдан кызык, эмне үчүн мен бул жака келип кайра эле өзүмдүн элимдин, жеримдин маданиятын изилдеп атам. Анан мага профессорум айтат эле да, жетекчим, эгер сен өзүңдүн элиңде, жериңде болсоң, мындай токойдун ичинде эле туруп, анан сен дарактарды көрбөгөндөй абалда болосуң деген да. Сен өзүңдү, өзүңдүн элиңди, өзүңдүн маданиятыңды жакшы аңдап, түшүнүп, талдап билейин десең, сен андан сыртка чыгышың керек.
Үстінен қарашың керек. Ошонда сен айырмалай білесің. Өзгөчөлүктөрү, окшоштуктары, башка элдерди маданияты, тарыхы, тилдери боюнча депчи. Анан ошол немеден ал жакта да муктаждык бар экен да, ушул Орто Азия жөнүндө, маданияты жөнүндө, ошол убактары Вашингтон университетинде Орто Азия элдеринин тилдерин үйрөнүү боюнча атайын жайкы интенсивный маданий тилдик бир программа окутулчу. Жаңыдан эле ар бир тилди үйрөнгөн класстарда кыргыз тилин, казак, өзбек, тажик тилдерин үйрөнгөн группалар бар эле америкалыктар. Себеби жана союз жаңыдан урап, бул аймакка болгон кызыгуу абдан күч алып турган учур экен. Ошондо ушул профессор Чурколук айым ушул программаны ачып, студенттерди топтоп окутуп жаткан учурга барып туш келдим да. Ошондуктан мен үчүн да пайда алып келди. Ошол эле учурда мен Кыргызстандын маданиятын, музыкалык маданиятын, музыка чыгармачылыгы боюнча көбүрөөк ал жакка да пайдам тийди да, айтып жеткиргенгечи, себеби ал жакта коомчулук бул аймак, бул элдер жөнүндө такыр маалыматы жок болчу. Маалыматы жок болгон, биз алар үчүн Совет Юнион болуп, советтердин бөлүгү болуп жүрөбүз. Элмир, айтыңызчы, мына сиз азыр жогоруда эле мен буга чейин ойлонуп жүргөн, мени кызыктырган суроолорго ачып атасыз да, эмнеге жети катмардын жети түбүндө деп атпайсызбы? Элдер анын катарында америкалыктар бизге кызыгуусун арттырып, анан өзүңөрдүн чекеңерди Айтматовду тааныгыла, өзүңөрдүн өрүшүңөрдү, өзүңөрдүн жайыңарды, өзүңөрдүн тилиңерди, маданиятты окугула, билгиле, андан кийин гана дүйнөгө дагы кенен көз чаптыра аласыңар деп алар бизге акчалай каржылап, сиз өзүңүз толук accommodation, башка айткандан тамак ашыңызды, жаткан жериңизди, кылган ишиңиздин баардыгына бекер кылып, анын үстүнө дагы сизге стипендия бергенин мен толук ишенем. Анан эмнеге? Ошондой аны түшүнсөк болот. Эми ал өнүккөн цивилизация дейбизби жана башка, бирок бизде мындай Америка, батыш деген сигналдар келгенде бизде дароо мындай реакциябыз жаман да. Батыш дегенде мындай сөзсүз түрдө жат көрүнүш, жаман, ирең, мындай иренжиткен нерселер келет деп биздин эми акылыбызга код катары кирип калганда, муну ким киргизди эле бизге? Абдан жакшы суроо. Чындыгында биздин азыр коомчулукта ушундай батыштын маданияты десе, батыштын саясаты жөнүндө тууралуу абдан мындай тескери ойлор, пикирлер айтылып жүрөт да. Бирок мен ага толук кошулбаймын. Ошо мен окуган чөйрөдө, ошол Вашингтон университетинде, Сиэтл шаарында элдердин билим деңгээли, дүйнөгө болгон көз карашы, жашоого болгон көз карашы, ар дүйнөнүн ар тарабынан келген, ар башка мамлекеттерден келген студенттер, элдер ошол жерде окуп жашашат да. Ал жакта маданий түрдүүлүк абдан көп, анан күчтүү эле. Адамдардын бири бирине болгон мамилеси, башка элдердин маданиятына болгон кызыгуусу абдан күч экенин мен ошол жактан көрүп, ушунчалык ошолорго айтып бергенге өзүң да аябай кызыгасың да, үйрөнүп аяктан бияктан китепканасына кирип, Вашингтон университетин, мен Кыргызстандын китепканаларында таппаган кыргыздын музыка чыгармачылыгы, тарыхы, маданияты, жалпы эле Орто Азия түрк элдеринин маданияты тарыхына байланыштуу эмгектерди, китептерди мен ошол жактан таптым да, толук ишенем, таап алып мен абдан таң калып, кээ бирде мындай ошолорду жыттап Кыргызстанды сагынганда ушу китептердин жанында отурчумун да. Анан американ билесе, азыр Америка деле бул азыркы деңгээлге жетиш үчүн узак жолду басып өттү. Американын тарыхы деле кандуу жылдары көп болгон. Мисалы үчүн биз индейцтер деп атаган э, жергиликтүү ошо калктардын маданиятына абдан чоң зыян келтиришкен. Жабыркаган, алардын жерлерин тартып алган, тилин жок кылышкан. Ошондуктан алар ошол этаптан өттү да көп жыл мурунчу. Анан ошону эми алар өзү моюнуна алып айтышып атат да, биз туура эмес кылганбыз, аны тарыхта да окутушат, айтышат. Ошо билимдүү, илимдүү, дүйнөлүк маданияттан маалыматы бар адамдардын аң сезими, түшүнүгү башка майда улуттарга, аз санда улуттарга абдан башкача. Албетте, башка деле көз караштагы, тескери көз караштагы жана шовинисттик, империялык көз караштагы деле адамдар бар, бирок көпчүлүк учурда мен ошондой гана илимдүү, билимдүү, түшүнүктүү, прогрессивдүү адамдардын чөйрөсүндө болдум да. Ошолордон ушундайды айтат элем да, дайыма менден мындай мага шык берип, шыктандырып, азаматсың, биз сени колдойбуз, сен дагы кийинки жылга кал, сен дагы оку, ушул жактан жакшы билим алып, анан сен өзүңдүн элиңе барып ошо алган билимиңди жаштар менен бөлүш деп мага абдан чоң колдоо көрсөтүштү. Эмесе Америкада окушту билесиз, акчасы канча турат,
жыл сайын мага ошондой стипендия дагы берип, окуумдун акысын бекер кылып, бирок бекер болгондо мен ал жакта сабак өтүп иштеп беришим керек да. Ошондой шарттарды түзүп берип атканда мен аягына чейин окуумду бүтүрүп, демек сизди Америкадан кайрадан Кыргызстанга жөнөтүп атканда мындай барып элиңди бузуп кел, ийритип кел деп эч ким жөнөткөн жок да, туурабы? Жок, жок. Тескерисинче байып келдиңиз. Ооба. Эң соң, Элмира, сиз учурда каякта иштеп Мен азыр негизги жумушуңуз. Негизги жумушум келгенден бери бир жерде иштеп атам. Мага ишим жагат абдан. Бордордук Азия университети, бул Агахан өнүктүрүү тармагы деген чоң бир эл аралык уюмга карайт. Бул университет эл аралык университет, светский деп айтабызбы, дүйнөвий дейбизби, диний эмес университет. Анча-мынча билгендер муну билет, биздин кампусубуз бул өзгөчө уникалдуу университет эмеси менен. Биз чоң-чоң ири шаарларга курбастан университеттин кампустарын. Алыскы тоолуу аймактарга кампус курганбыз. Анын бири Кыргызстанда, Нарын шаарында кампусубуз бар. Анан Тажикстанда тоолуу Бадахшан автономиялуу облусунун Корок деген шаарында абдан тоолуу алыскы шаар болот. Ошол жакта ачканбыз. Үчүнчү кампусубуз Казакстандын Текели деген тоолуу району бар, Талдыкурган областында ошол жакка ачылат деп пландаштырып жатышат. Бирок акыркы 5 жыл, 4 жылдан бери биздин кампусубуз, эки кампусубуз 2016 жылдан бери иштеп келатат ушу Тажикстан менен Кыргызстанда. Бул университеттин миссиясы дагы мындай башкача да, өзгөчө. Өзү расмий түрдө 2000 жылы Биркен Улуттар Уюмунда катталып ачылганы менен кампусту ачуу процесси, окууга кабыл алуу процесси бир топ убакытты талап кылды. Себеби булар абдан сапаттуу бардык жагынан төп келишкен бир эл аралык стандарттарга ылайык келген университетти билим берүү деңгээлин алып келели деп аракет кылышты. Ошондуктан убакытты көбүрөөк талап кылып калды. Бирок университетибиз учурда буюрса кийинки жылы биринчи бүтүрүүчүлөрүбүздү чыгарабыз. Куттуктайбыз. Рахмат. Күтүп атабыз. Ошол университетте бул миссиясынын негизги багыты ошол алыскы тоолуу аймактарда жашаган элдердин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу менен бирге ал жерде жашаган элдердин бай маданий мурастарын сактоого жана андан ары өнүктүрүүгө, кийинки муундарга өткөрүп берүүгө көмөк көрсөтүү деген бир өзгөчө бир миссияны аркалайт да. Мен да Америкадан ошо бүтүрүп келатканда булар өздөрү мага чыгышып чакырышты. Бизде ушундай маданий мурастарды сактоо, өнүктүрүү боюнча бир атайын багытыбыз бар, ушул жака келип бизге жардам бер, иштеп бер дегенден мен макул деп өзүм итак эле келгим келип турган. Күпүлдөп иштеп атасыз ошондо. Ошо мени күтүп тургандай болду. Ошо келгенден бери ушул бөлүмдү баштап, башында элиң изилдөөчү катары эле келдим, кийин анан ушу акырындап бөлүмдүн иштерин жетекчи болуп, азыр Тажикстанда, Кыргызстанда көбүрөөк иштерди алып барып келатабыз. Эки өлкөнүн ортосунда миссия бир. Ооба. Элмира айым, сиз менен дагы азыр кенерээк таанышабыз, сиздин энергияңызга байып атабыз. Сиз биздин студияга өзгөчө өзүңүздүн мончоктор менен кошо өзүңүздүн энергияңызды кошо алып келдиңиз бизге. Биз азыр сиз менен биздеги таланттуу дизайнерлер, моушн дизайнер деп коет, анимация кылган биздин ошо жаратман досторубуз бар. Тентек деп өздөрүнүн группасын, ошо чыгармачылык тобун Тентек деп аташкан. Тентек биз депчи. А бирок кылган иштерин көрсөңүз көзүңүз суктанат деп ишинен чоо көрөлү сиз менен. Бул жолу кеп эни сайлык кыргыздар тууралуу болот. Ошону чоо көрөлү, келиңиз. Кылым Энесай кыргыздары менен экинчи чыгыш түрк каганатынын согуш мезгили. Кыргыз жана түрк баатырларынын мезгили. Кыргыздар хроникалык жазуулар битикти колдонгон кез. Андагы Орто Азия, Сибирь жана Монголияда жайгашкан элдердин турмуш тиричилиги жана маданиятынын жазылып калышы. Хроникалык жазуулар битик. Бул байыркы алфавит. Жазуулар ташка чегерилип жазылган. Ушундай таштардын биринде Сунга токоюндагы согуш жазылган. Ал 711 жылдагы Энесай кыргыздары менен экинчи чыгыш түрк каганатынын ортосундагы акыркы согуш болгон. Түрктөр ким болгон?
түрк, азыркы Монголия, Орта Азия жана азыркы Иракка чейинки аймакты башкарган согуштук саясий элита. Улуу түрк каганаты, империя, аны 552 жылы Ашын, Бөрү урусунан чыккан Бумын каган негиздеген. Көчмө мамлекеттер ар дайым оң жак, чыгыш жана сол жак батыш түзүмдөрүн колдонушкан. Түрктөр Орто Азияга келип отурукташ баштаганда, башкарууну оң жана сол жак кылып экиге бөлүшкөн. Сол жак Орто Азия болсо, оң жак Алтай, Монголия жана Түндүк Кытай болгон. Бумын жалпы түрк каганы болуп турганда, анын иниси Истеми каганаттын батыш бөлүгүн башкарган. Азыркы Токмок шаарына жакын жерде батыш түрктөрдүн борбору Суяб шаары болсо, батыштын башкаруучусу Истеминин ордосу Талас өрөөндө жайгашкан. Истеми каганат менен достошуу үчүн Ирандан жана Византиядан элчилер келип турушкан. 603 жылы чыр чатак чыгып, оң жак менен сол жак бөлүнүшүп бирдиктүү болбой калган. Энес айлык кыргыздар борбордук Азия аймагына үстөмдүк кылууга умтулуусу башталганда, алар чыгыш түрктөрү оң жак менен согуша баштайт. Түрктөр тан империясына каршы туруш үчүн түндүк тараптагы согушчан кошуналарын кыргыздарды жоготуу керек эле. 703 жылы кыргыздарга жасаган жортуулу ийгиликсиз болуп, жыйынтыгында тынчтык келишимге келишет. Түрктөрдүн каганы Капаган Элтерис кагандын кичүү иниси Барсбекти кыргыз каганы катары таанып, ага өзүнүн агасынын маркум агасы Элтерис кагандын кызын турмушка чыгарат. Барсбек ажо чыгыш түрктөрүнө каршы туруу үчүн коалиция түзөт. Түрктөр бир эле мезгилде 3 мамлекет менен согуш жүргүзүп албастыгын түшүнүп, кыргыздарга каршы чоң жортуулга чыгат. Түрк каганы Капаган 710-711 жылдардын кышында өзүнүн мыкты генералы Култегинди жөнөтөт. Жортуул абдан жашыруун болот. Кышында Энесайда кар 80 сантиметрге чейин калың түшкөндүктөн жол жок десек болот. Ошондуктан кыргыздар кышында душман кол салат деп күткөн эмес. Болгону Саян Алтай тоолорунан Энесайга баруучу өтмөлөрдү гана кайтарууга алышкан эле. Чыгыш түрктөрү жергиликтүүлөрдөн бирөөнү сатып алат. Ал коопсуз өтө турган жолдорду көрсөтүп берет. Душмандар ал жолдор менен өтүшүп, бейкапар жаткан кыргыздарга кол салат. Уруулар бири-биринен бөлүнүп калышат. Ошондуктан ар бир уруу өз алдынча аз сандагы кол менен түрктөргө каршы салгылашат. Биз кыргыздарга түн ичинде эл уйкуда жатканда кол салдык. Найзалар менен жол салдык деп кайсы бир руни жазууларында айтылат. Бул жакта ак карлуу ашуулардан найзалар менен жол ачканы айтылат. Барсбек ажо кыргыздардын калган күчүн чогултуп, Сунга токоюнда согушуп Култегинге жеңилип калат. Натыйжада кыргыздар 820 жылга чейин күчтүү мамлекетке ээ боло алышпай, алгач 744 жылга чейин чыгыш түрктөргө, андан кийин уйгур каганатына 820 жылга чейин салык төлөп келишет. Элмира айым экөөбүз көрүп алып абдан жакты. Мен бул жигиттердин жумушун көптөн бери көрүп жүрөм, анан кийинчерээк өзүм издеп таанышып да калдык, чогуу иштешип да калдык. Сонун мыкты жумуштар. Эмнеге дегенде тарыхты азыркы мына могу планшет тилинде бүгүнкү тилде өткөрүп окутуу чоң жетишкендик деп мен бул жигиттердин эмгегин абдан баалайм да, ушул команданын. Анан учурда мына мен сизге бир мындай суроо бергим келип турат. Маданий мурастар жана баалуулуктар коомдун жана мамлекеттин өнүгүүсүндө кандай ролду ойнойт? Ушул тууралуу өзүңүз мындай маданий антрополог, маданий изилдөөчү катары, антрополог деген өзү мындай эскини казган адам да. Ушул тууралуу ой чабытыңызды айтып кетсеңиз. Ооба, биз Кыргызстан, кыргыз эли дүйнөгө таанылабыз. Дүйнөлүктүн ааламдашуу жараянында жоголуп кетпей, өнүккөн бир эл улут катары сакталып калабыз десек, ушу маданиятыбызга абдан көп көңүл бурушубуз керек да. Маданиятыбызды, тарыхыбызды билишибиз керек, ал абдан маанилүү. Бирок ошол бай маданий тарыхый мурастарыбызды жаш муундарга толук кандуу жеткирүү деңгээлде биз илимпоздор, мугалимдер, маданият өкүлдөрү, тарыхчылар кандай десем бир дарамэтибиз жетпей атабы, же биз азыркы маалыматтык технологияларды толук кандуу колдоно албай атабызбы? Жаштар бизден алда канча озуп кетти да. Бүгүнкү күндүн жаштары
біздің мұндан, бізден кейін келеткен мұндан тақыр башқача деп айтам. Деп мен өзім баңдап жүрмін да, бізде де ата-енеміз, балдарымыз бар, азыркы мұн дегендей, алар башқача. Аларға сіз бір 10-15 беттен, 20-50 беттен тұрған бір тарих жөнінде, бір маданият жөнінде, бір музыка жөнінде бір тексті берсең, алар оқуайды, оқыса да түшінбейді. Баяғы салттуу илемейди тилде жазылган китептерди окууга, түшүнүүгө алардын тиши өтпөйт да. Ошондуктан биз дагы мугалимдер, педагогтор изденишибиз керек болуп атат. Ошолордун деңгээлинде мындай жаратмандык, креативдүү бир жолдорду таап, ошолорго жеткирүү керек болуп атат да. Бүгүнкү күндүн бул чындыгында бир катуу талабы болуп атат. Ошондуктан биз азыркы маалыматтык технологияларды мыкты билген, программа жазган, ойлору дүйнөлүк деңгээлдеги ойлоно алган, башка өнүккөн өлкөлөрдө кандай иш-чаралар жүрүп аткан болсо, ошолордон маалыматы бар, кабардар болгон ушундай жаштар менен чогуу иштешишибиз керек да, тыгызчы. Ошолор, мисалы үчүн, биз аларга мындай кеңешчи катары биз контент берсек, алар ошол маалыматты тиги жаштарга жеткизип бере турган бир жолун таанып билишет да аларчы, се өз курагындагы балдардын түшүнүгү, тилин түшүнөт. Ошондуктан ошол аябай зарыл болуп турат. Азыр контент жактыбы сизге? Жакты. Мисалы үчүн, мен биринчи көргөндө жакшы түшүнө бербедим да, эмне болуп атат депчи. Азыркы эле технология WhatsApp аркылуу эле жазып-жазып, кеттик согушка, кеттик мынча миңди топтойбуз депчи. Анан кийин уже мага дароо эле жете берген жок да, мунун мааниси. Түшүнгөндөн кийин? Анан кийин түшүнөт атам, көрсө булар азыркы технологиянын жардамы менен бүгүнкү күндүн көз карашы менен байыркыны түшүндүрүп берип атат деп. Салыкты дагы берки мобилдик кошелектер менен төлөп атышпайбы? Ооба, ооба. Чындыгында азыркы биздин жаштар, мисалы үчүн, мен ошо маданий мурастар, Борбордук Азиянын маданияты, көчмө маданияты, отуруп ташкан маданият, ооз эки чыгармачылыгы, музыкалык маданияты жөнүндө сабак өтөм да университетте. Бирок англис тилинде өтөм. Студенттерибиз беш өлкөдөн бар: Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан, анан Афганистан, Пакистандан да бар. Сиздин лекцияңызга катышкым келип атат мени. Анан ошо жыл сайын нарында Тажикстанга барып сабак өтүп келебиз. Анан мүмкүн болушунча биз дагы ошо акыркы билим берүүнүн акыркы методикаларын колдонгонго аракет кылабыз. Мисалы үчүн, мындай Music of Central Asia деген китеп. Бул Америкадагы Индиана университети бар, белгилүү. Ошол университеттен басылып чыкты. Буну биз Борбордук Азиянын музыкасын изилдеген Теодор Левин деген этномузыковед, анан кийин өзүм, анан Казакстандык дагы бир Саида Даукеева деген этномузыковед илимпоз жеке үчөөбүз соавторствода редактор болуп, анан өзүбүз да ичине макалаларды жазып ушинтип чыгардык да. Бул себеби дүйнөлүк билим берүү системасында дүйнөлүк музыканы университеттерде окуганда Орто Азиянын музыкасы камтылбай калат экен да көбүнчө. Себеби аны окуй турган, түшүндүрүп бере турган китеп жок экен. Анан ошонун негизинде биз чогулуп, ушу Борбордук Азиянын этномузыковедтери чогулуп ушундай проекттин үстүндө бир 5 жыл иштеп, акыры ушундай бир килтеген китеп. Анан бунун ичинде контексти кошо берилет да, себеби буну Орто Азияга окутсаң башка, анан чет өлкөлүктөр окутканда башкача да. Сүрөттөрү менен аудио видео файлдары музыка жөнүндө, бир жанр жөнүндө окуйсуз да, мисалы Манас эпосу жөнүндө да бар да бул жерде. Анан ошол линк бар сайтта. Анан ар бир линкти басып туруп, ошол бөлүмдү карап туруп, ошол Манас эпосу, мисалы үчүн, Рыспай Исаковдун аткаруусунда деп туруп, ошону басып, анан угуп көрсө болот да. Керемет. Ооба, мисалы үчүн ушундай китептерди колдонобуз. Анан кийин мен Нарынга, Тажикстанга деле сабак өткөндө, сөзсүз түрдө бул жактан, Бишкектен Манасчыларды, акын төкмө акындарды алып барып, мен сабакка катыштырып, жандуу студенттер менен баарлашууну, диалогду, суроо жоопторду өткөрөмүн. Бул абдан чоң таасир калтырат студенттерге. Ушул Кыргызстанда канча жыл жашап жүргөн өзүбүздүн эле шаардык балдар, же болбосо региондон келген балдар Манасты мындай жандуу түрдө укпагандары көп да, дагы делечи. Телевизордон, радиодон угуп атат. Абдан көп. Анан жандуу уккан, бул баарлашкан Манасчылар менен ушу маданиятты алып жүрүүчүлөр менен такыр башкача таасир калтырат. Эсинде калат ал. Албетте. Угган миң уккандан бир көргөн дегенсиз. Алдыңкы китебиңиз мага абдан жагып атат. Силерге керемет. Китепканаңарга керемет. Бизден белек катары калтырып кетет. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бул өзгөчө чоң эмгек болуп туруп, өзүнүн салмагы дагы, колдогу салмагы да оор экен. Анан мындай чоңураак кылып көрсөтүп коелу. Себеп дегенде бир китептин кандай болуп жаралышын бул абдан чоң эмгекти, күчтү талап кылды да. Азаматсыздар. Анан ушул жана сурооңду толуктап кетсем, ошо коомдун өнүгүшүнө, мамлекеттин өнүгүшүнө, ошо биздин маданий мурастарыбыз, тарыхый мурастарыбыз, баалуулуктарыбыз жалпы эле кандай мындай салым кошот деп
эмне үчүн ушулар керек деп. Себеби биз маданият дегенде, маданий мурас дегенде эле көбүнчө эски, мындан ары колдонулбай калган, музейлерде сакталган, китептерде жазылып калган деген эле мындай түшүнүктү калыптанып калганда көпчүлүк элдечи муну сакташ керек депчи. Ооба, туура сакташ керек. Бирок аны биз бүгүнкү турмушубузда колдонуп, андан ары ыңгайлаштырып жашообузга пайдаланбасак, анда ал өлүк бойдон калып калат. Музейде эле тура берет да. Ошондуктан биз бүгүнкү турмушубузда боюбузга сиңирип, аны алып, ошол маданиятыбызды түшүнүп, анан сыймыктансак, бул биздин өлкөбүздүн өнүгүшүнө, жалпы өзүбүздүн жеке улуттук жана айдентити деп коет го, өзүбүздү өзүбүздү таанууңузга абдан чоң түрткү бере турган негизги бир маданий бир белгилерибиз мына ушул да. Биздин тилибиз, биздин тарыхыбыз, биздин музыкалык өнөрүбүз мына ушул сыяктуу да. Биздин жанагы ата бабалардан калган акыл насаат, философиялык маанидеги бай музыка чыгармачылыгыбыз. Анын ичинде албетте эпикалык мурастарыбыз эң алдыңкы орундарда турат деп эсептейм. Ошондуктан мамлекеттик өнүгүүсүндө мамлекет буга абдан көңүл бөлүш керек. Албетте биз Кыргызстанда көп улуттун өкүлдөрү жашайт. Анын ичинде көбүрөөгө биз кыргыздарбыз. Ошондо маданий саясатты дагы мамлекеттик идеологияны дагы абдан мындай акылмандык менен башка улуттар биздин маданиятыбызды жек көрбөгөндөй кылып бир маданий саясатты жүргүзүшүбүз керек да. Маданий көп түрдүүлүк деген сөзсүз улуттук өзгөчөлүктөрдү да кошо алып жүрүш керек. Булар экөө бири бирине эч качан карамашы келбеш керек. Азыр дүйнөдө жалпы ааламда кантип ар башка тилде сүйлөгөн, ар башка маданиятка ээ болгон, динге ээ болгон элдер бири биринин айырмачылыктарына, өзгөчөлүктөрүнө карабай кантип ынтымакта, тынчтыкта жашаш керек деген суроо азыр негизги орунда турат да. Кантип биз ушу ынтымакта жашайбыз? Тилибиз башка болсо деле, маданиятыбыз башка болсо деле, бир жалпы адамдык баалуулуктарды сактап, бири бирибизге мындай сый мамиледе болуп, кантип чогуу өнүгүп кете алабыз? Мына ушул суроо азыр кабыргасынан коюлуп атат бүт жакта. Дүйнө жүзүндөгү көпчүлүк мындай көйгөйлөр, конфликттер, уруштар көбүнчө ушундай диндин негизинде да келип чыгып атат көпчүлүк жердечи. Ошондо ушунун баардыгынын түйүндө, түпкүлүгүндө ушу билим берүү, туура билим берүү, жаш муундарды туура бир нерселерге багыттоо. Себеби бул түркөйлүк, маданий караңгылык, диний жактан караңгылык бул дүйнөдө элдерди, жалпы эле мындай адамзатты бир туңгуюкка каптай турган нерсе да. Ошондуктан бир маданий агартуучулук иштер, жалпы билим берүү, бир эле өзүңдүн кимдигиңди билбестен эки жака да чыгып көрүп, биз тилибизди, маданиятыбызды канчалык сүйүп сыймыктансак, башка эл, башка улут дагы өздөрүнүн тилин, маданиятын ошондой чын дилинен сүйүп сыймыктанат. Ошону биз сыйлашыбыз керек. Биздин элдер эч качан бири бирине маданиятын таңуулаш керек. Мына ушундай маданий бир жакшы саясатты бардык элдер, анын ичинде Кыргызстан жүргүзүшүбүз керек деп ойлоймун. Деген оюн билдирет илимдер доктору Элмира Көчөнкулова. Мен билип турам, сезип турам. Азыр биз экөөбүз маегибизди тереңдете берсек кеч кирет дагы, таң атат. Сиздин билим казынаңызга мен толук ишенип суусап да турам бир четинен. Анан бушул студиядан дагы күтөбүз сизди, башка долбоорлордон күтөбүз. Нарын Тажикстан ара сырада мына Бишкекке келип ушундай медиа аркылуу өзүңүздү да, өзүңүздүн ойлоруңузду дагы ушундай таратып жүрүшүңүзгө күтөбүз сизди. Ийгиликтер коштосун. Кийинки жылы бүтүрүүчүлөр деп атасыз, мына келе жаткан 2021 жылы сиз үчүн чоң жакшы бир жышаан болот. Өзүңүз толкундансыз. Келе жаткан долбоорлоруңузга, кылып аткан иштериңизге ийгилик коштосун. Иш күнүң кечи, биз сизди ар дайым, эшигибиз сиз үчүн ачык. Рахмат. Күтөбүңүз үчүн өзгөчө чоң рахмат. Рахмат. Анткени анан сырткарыдагы башка темалар боюнча сүйлөшкөнгө убакыт болбой калды. Азыр убактыбыз бир аз тарап кетти. Дагы силерге таштап кетем. Жарайт. Сөзүмдүн аягында силерге дагы атайын эфир бөлүп, ушу бизге окшогон илимпоздорду, илим изилдөөчүлөрдү дагы ушу эфирлерге кошуп, биздин жасап аткан иштерибиз жөнүндө бир маалымат алып элге жарыялаганыңыздар бул абдан жакшы жышан. Келечекте дагы ушундай маданиятты изилдеген, маданият үчүн күйгөн, анын жолдорун сактоонун, улантуунун жолдорун билген ушундай инсандарды көбүрөөк чакырсаңыздар. Анан жаңы долбоор баштапсыздар. ТВ1 KG каналдардан жакшы, мыкты, актуалдуу темаларды козгоп, жакшы конокторду чакырасыздар.
ошол жаңы баштаган долбооруңуздагы ийгилик каалаймын. Рахмат. Кыргыз тилинде көбүрөөк көрсөтүүлөр болушун каалаймын. Аракет кылып атабыз. Кийин дагы чакырсаңыздар, башка темалар боюнча дагы келип маяк куруп, билгениңизди көргөнүңүздү айтып берүүгө даярбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ишиңизге керек болсун. Биз болсо эфирибизден жыйынтыктоочу бөлүгүндө дагы бир жолу өзүбүздүн өнөктөштөрүбүздү айтып келбесек болбойт. Бул Имарат Прогресс курулуш компаниясы учурда алмалуу сезон акциясын өткөрөт. Сиздер дал ушул курулуш компаниясынан каалаган батирди алсаңыздар, сиз каалаган белек, тагыраак айтканда iPhone, iPad продукциялары жана башка техникалык буюм каражаттар алсаңыздар болот. Азыр бизде жарнама, андан кийин мен сөзсүз түрдө өзүм чыгып силерди кучактап эфир аркылуу коштошобуз. Азырынча көрүшөбүз. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Бүгүн биз кыргыз маданияты, биздин мурасыбыз тууралуу сүйлөштүк. Мен адатта эфирде мына колумда планшет менен бүтүрөт элем. Колумда планшет, электроника, аспаптар. Азыр болсо колумда китеп турат. Кылымдарды карытып, планшеттердин миң түркүн түсү пайда болот. Келет, кетет, бирок бул колумдагы таберик, колумдагы китеп бул да кылымдарды жашап өтөт деп ишене эле кыргыз маданиятын, улутубуздун тарыхын, өтмүшүн изилдөөлөрдүн баардыгы ушул көп-көп китептерде жазылса, көп китептерде камтылса, Кыргызстан чыккан изилдөөчүлөр көп болсо деген илгери үмүт менен бүгүнкү эфирди жыйынтыктайлы. Сиздер менен ТВ1 Чекиткеже, Бишкек каналы болду жана мен иш күндүн кезекчиси, бүгүнкү кеч кезекчиси мен Эркинбек Нурбаев. Сак саламатта туруңуздар, арбаңыздар, эч убакта кебеңиздер, баардыгы жакшы болот.